Быйыл Талас облусунда 8 мектептин курулушу бүткөрүлөт. Алардын бири Арал айылындагы 450 орундуу мектеп. Октябрь айында мектепти ачуу үчүн 20 ишкер иштеп жатат. Бул жаңы мектеп кенен жана ыңгайлуу болот. Эки кабаттуу имаратта кеңселер, ашкана, жыйындар жана спорттук залдар, душ, жуунуучу бөлмөлөр бар. Окуу бөлмөлөрү жаңы эмеректер менен жабдылат. Айнектерин бар пластик болуп атат. Бул биринчиден сыртына клёнка акмай деген жок, жылга как челек токтойт ал. Экинчиден жылуулукту кармап турат экен. Жалпы мектептин баары бир жерден паровой отопление менен ысытылат. Дуалдардын баары краст этилген, тияктагыдай болуп акташ түшүп албайт экен. Евро заманбап болуп жазалап атат. Ошол жагынан көп артыкчылык болуп атат. Ал эми Арал айылында буга чейинки эски мектеп мындай болгон. Имарат кылымга чукулдап көптөн бери жараксыз абалда болгон. Мектептин курулушун өз мөрөтүндө бүтүрүү боюнча куруучуларга катуу талаптар коюлган. 95% деп айтсак жаңылышпайбыз. Азыр болгон аракеттерди эртелеткенге жумшап жатабыз. Бизге өкмөт тарабынан коюлган мөөнөт октябрдын башы деп коюлду. Буюрса жетишебиз. Жасалгыла жумуштары калды. Тегерек чети короо жайдагы благоустройство деп коет, жашылдандыруу ошол эле жумуштар калды. Архитектура, курулуш жана турак жай коммуналдык чарба мамлекеттик агенттиги 1 сентябрга карата өлкө боюнча 23 мектеп пайдаланууга берилет деп билдирди. Жалпысынан Кыргызстанда жыл аягына чейин 100 мектептин курулушу бүтөт.